Шок акция, туугандар. Свитшот, худилер болгону 300 рубльден болуп атат. Эже карындаштарга ушуга окшогон шымдарды 900 рубльден берип салабыз дейт. Карагылачы, толстовкаларды 900дөн, 800дөн ушул көйнөктөрдү беребиз дейт. Мына көйнөк болсо 1000 рубльдер экен эже карындаштарга. Ассалам алейкум, урматтуу замандаштар! Бүгүн 7 декабрь. ТИАК Москвада өтө чоң арзандатуу болуп, бизди жарнамага чакырды. Өзүнүн эжекебиздин дүкөнү бар экен бул жерде. Алтынчы выходдон, анан экинчи выходдон киргенге оңой экен. Мен видеонун аягында жолдоруну кошуп сиздерге көргөзмөкчүмүн. Бизден алыстабай тургула. Эгер келип беш эле ошол дүкөндөн разный кийимдерди алсаңыздар деле, ошол оптом баага эсептеле берет. Анан бир эле штук алсаңыздар, баасы бир аз өзгөчө болот. Аны видеонун жүрүшүндө көргөзүп кетем. Видеонун жүрүшүндө адрести, жолдорду дагы, барыш жолдорунан көргөзүп кетмекчимин. Бизден алыстабай тургула, лайктан баскыла. Аманчылык боло берсин. Биз баштадык. Адахандын жанына келип калдык. Ассалому алейкум, Адахан. Алейкум. Иштер жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Арзандатууларды бир катар айтып беребиз. А мен видеонун башынан түшүндүрө кеттим. Мына 300дөн, 600, 700, мына 1000 деп атабыз го бааларынчы. Бул оптом бага деп айттым. Оптом баа. Розницасы кандай, канча штук алса оптом болот, канчадан канчага чейин иштейбиз, кеңири амандашып. Ассалому алейкум, достор. Айтарым, биз мына иштеш Убактыбыз. Убактыбыз боюнча таңкы саат 5:30да өзү ачылабыз. 5:30, 6ларда ушул жерде болом. Кечки саат 6га чейин. 6га чейин. Без выходной. Без выходной. Выходнойсуз ушул жерде 24 на 7, 24 на 7 деп койдум го. 7 күн, бир жумада 7 күнүн бар жок күнү ушул жерде болом. Бизде оптовый цена беш штуктан башталат. Баягы SM ал, SML ал дегендерде эмес, беш штук алса, ошо оптовый ценага түшөт. Беш кийим алдың, болду, уже оптомго. Бир шым ал, бир көйнөк ал дегендейчи, беш нерсе алдың, болду, оптомго жанагы 900, 1000 деген баага түшүп калат баалары. Туура эле айттымбы? Туура. Ооба. Эми иштөө убактысын билдиңиздер, 6дан 6га чейин. Бул кийимдер эмнеге арзан деген сөз да. Биз ушул сезон боюнча кичине кеч калгандыгыбыздан, сезонду кичине тазалайлы деп, биз уже жазгы сезонго аттанып атабыз. Ушул сезонду бошотуп, жаңы сезонго чыгайлы деп атабыз. Биздин баабыз бак арзандык болгондуктан начар или качествосу начар десеңер, жок, ондой эмес. Биздики жакшы бир качество, жакшы ткань, трехниткан бир жакшы тканьдан, с начесом. Без начеса дагы бар. Бизде көбүнчө двойка, бирок одинарный алсаңар деле болот. Именно азыр мына байкебиз айтып кеткендей, шымдарды 900дөн деди, бул оптовый ценасы. Бирөө келип бирди алып кетем деген болсо, 1500ден беребиз. 1500ден болот да мыналар, а? Ушу шымдар. 1500ден болот, туугандар. Анан видеонун башында мындай айтып коеюн: эгер ушундай ушуга окшогон кийимдер керек болсо же болбосо бир какой-то бир дизайндагы кийимди алып келип тигип бергиле десеңиздер, буларды өздөрүнүн жанагы эмне деп коет? Производствобуз. Производство бар дегенде, өздөрү тигип берет дегенде, өздөрүнүн колдо көп адамдар иштейт экен, аял кишилер, стаж жакшы эжекелерчи, өздөрү тигип берет. Вайлдберристе саткандар же дүкөн иштеткендер, заказ бергиле, кааласаңар олорду алып деле сатсаңар болот ачык элечи. Бул качество өтө жакшы экен да мына шымдычы. Ооба, өтө биз Москвада производство, баягы Кытай или башка бир мамлекетте эмес, өзүбүз тигип, өзүбүз жакшы бир качество, жакшы баа коебуз. Бул женский болуп калат. Баасы канча ушуну? Ушуну азыр бул 1500гө. 1500. Розница бирди алам десе или экини алам десе, а беш штуктан көп алганда уже оптовый ценага түшөт. Ооба, көрүп атасыздар мына. Анан мына юбканы дагы бир көргөзүп коелук элек. Бул көппү негизи юбкалардан негизи? Өтө жакшы эле количество бар. Келип каалаган эме количествосун айтса, кааласа дагы жаңы тигип бере беребиз. Канча ушул баасы? Бул 900дөн оптомго, а розница алам десе, 1500дөн. 1500ден беребиз да. Үстү кошулуппу же кандай болот? Жок, бул үстү, бул отдельно өзү. Бул Канча? өзү ушу жаңы жылга жакшы неме болгондуктан, бул дагы 900дөн оптомго, а 1500дөн розницага. Бул өзү. Өзү. Өзү болуп калат да. Жакшы экен. Эми мына могу 300дү көргөзүп коелук, мына жакыныраактан көргөзө бер. Көрдүңөр, туугандар, 300дөн. Бул айтты келгенде элечи, түлөйт бирок деди. Бирок жумшак, жеңил желип экен да, жылуу экен. Ичинде жанагы начосу бар экен да, мындайчы. Көрө аласыңар. Флистин односторонний флис дейт муну. Ошо односторонний флис болгондуктан. 300дөн. Ооба, бул жакшы, качествосу өтө начар дебейбиз. Любой ткань түлөйт, любой ткань. Бирок мындай тезирээк түлөгөн менен кечирээк түлөгөндүн айырмасы бар да. Бул кичине тезирээк түлөйт. Ошондуктан. Молодец. Көппү мындан? Будан өтө көп, бирок эң бир нерсесин айтайын. Бул бар жок размери жок. Буда размер разброс. Келип алып кете бересиздер. Мына водолазкасы деле бар экен ичинде. Водолазкасы деле 300дөн, водолазка. Водолазкалар турат мына. Куртканын ичинен Свитшот. кийгиле. Ооба. Жакасы жокту көргөзүп, мына жеңи жоктучу. Бизде мындай немелер бар, буну айтабыз, унутуп калыппыз. Жилеткалар, булар 200дөн, женский, мужской болуп кете берет. А бул 200дөнбү? Ооба. А, мен 300дөн деп атам. Кымбат 300дөн деп, а, тамаша. Жаман арзан экен, бирокчу мына мужской кийимдер. Бул женский, бул женский. А, бул женскийби? А, бул деле Батыраак анча. Бул мужской. Бул мужской. А, бул парочкалар кийсе болот деп айттыңыз, а, жана? А, көрдүңөр. Бизде Жумшак. бул баягы айтканда боюнча унисекс деп аталат. Буну кыздар деле, мына карындаштарыбыз или байкелерибиз деле кийсе болот. Канча ошондо двойка? Булар 1500дөн розницага, 1300дөн оптовый цена. 1300дөн, а? Мына двойкачы? Булар 1550ден оптомго берип атабыз, 2000ден розницага. 2000ден, а? Двойкалар. Жакшы экен. Мына мыналардан көргөзүп кете. Буларыбыз 900дөн болуп атат азырынча. 900дөн, 1200дөн неме, розницага. Өзү элеби же Өзү эле, двойкабы? бул жакшы Өзү эле. бир турецкий ткань, трехнитка болуп эсептелет. Качествосы Без жакшы экен. начеса. Кийгенде эле жакшы. Качествосы. Клиент негизи көп экен, билесиздер, бул тияк Москва адам кайнап атат. Ошого эптеп тартып да, согон адамдар кирип дагы кетип атат, көрүп атабыз, а. Мунун баасын айттык, а? Канча Ушу дедик? Бул дагы 800дөн оптумга. 800 оптумда. 1100дөн розницага. Розницасы деле арзан экен бул. Ооба, розницасы Өтө өтө арзан. өтө көп Бул кошпойбуз. деле ошондой эле, а? Бул деле ошондой. Расцветкасы И бар мына экен. дагы бизде жакында бул бизде бар эле өзү. Бул ушу свитшоттор 450ден. 450дөн. Өтө чоң количество бар, 3000 штук, разный расцветка, алты цвет бар. Бул бир экөөнү алса дагы 400бү же кандай бул же оптом? Бул ушу, буну беш штуктан алгандарга 450ден, а штуктан алса 600дөн. 600дөн. Мына үстүңдөгү дагы аябай жакты да мага. Ошо мына карап койгом мыяктычы. Ооба. Бул Качествосунан жакты. Бул мынанын эле бир дизайны, бирок бул жакшы тканьдан. Двухнитка, турецкий двухнитка болуп эсептелет. Булар кичине төмөнүрөөк баасы, булар 1500дөн комплект немеге, оптумга. А розницага 2000ден. 2000ге двойка бирок. Ооба, двойка. Качествосу жакты мага чындапчы. Мага размери чоңураагы жанагы, бирок мага түшө турганы жанагы. Кийип көрбөдүм ачыгычы. Кийип көрсөм, мага деле жарашса керек бул. Ооба. Кыскасы, эмне кылсак, мына ушул могу жактан бир көргөзүп коер, жакыныраак келип, мындараак келип. Адам жаман көп экен, а, тартыш кыйын экен. Бул шымдарчы, Бизде бул двойкабы? Булар дагы двойка, А, бизде неме 2000 дедикпи, канча? Ооба, 2000 дедик. Буларда 2000. үч расцветкабыз бар. Бордовый, сиреневый, серый, черный. Качествосу мына видеодо деле көрүнүп атабы? Жакшы экен, мына эки расцветка, үчөө бар экен, а. Жакшы, а эжекелердин мына көйнөгү, көйнөк той пойго, мына мааракелерге кийгенге болот. Азыр жаңы жылга дагы жеңи менен фонарик, рукавасы классно турат. Бул канчадан дедик? Булар 1000ден розница и оптомго, а розницага 1500ден. Бир экөөнү алса 1500. Арзан да. Арзан, эже, арзан. Арзан. Мына рубашкаларычы? Эжекелер, рубашкалар канчадан болуп атат? Рубашкаларыбыз булар 900дөн оптомго. Розницага 1500ден. Биз өтө чоң баа кошпой атабыз, үстүнө ошо сатып, жакшына бир бар жогунун маанайын көтөрөлү. Материалды менен баса. Материалдар жакшы. Ооба. Мына бул 900дөн дедик, а? Ооба, булар 900дөн. 900дөн мына. Мына эже карындаштар кийип эле жүрөт, а, мына карагыла. Жакшы. Жакшынакай лонгсливтер. Анан эми бул женский болуп калат. Ошол мондай шымдын расцветкалары ар кандай дизайндарда тигишкен экен да өздөрүчү. Заказ берсеңиздер, силерге деле тигип берет, туугандар. Ооба, биздин производствобуз Москва, өзүбүз ушул жерде тигебиз. Бар жок керектүү документтерди кылабыз. Каалаган чоң количество алып туруп, расчетный счет менен төлөйбүз десе, анан по белому иштеп Боло берет. Боло берет. Молодец, сен блогер боло турган бала экенсиң. Жакшы сүйлөпчү. Мына о шымдарчы? Бул классический, булар дагы 900дөн, 900, а? 1500ге ошо розницага. Ооба, алып кете бересиздер, туугандар. Мындан айтты, молодежный, мына алиги кыздар көбү жакшы билет деп, ушул окшош шымдар дагы бар экен, көрүп атасыздар, а. Адрести азыр видеодагы да көргөзөмүн. Мен сиздерге эми количество көптүгүн айткым келип атат да, мына мешоктор көргөзүп койгун да, мындай тартып. Мына мешокторду көрүп атасыңар, а? Толтура кийим, толтура кийим, көрүп атасыздар, толтура кийим. Мына. Бул Айта. дагы бул ушул жерде барган, бул бир бештен бир бөлүгү. Өзүбүздүн цехибиз Печатникиде болот. Печатникиде калган остаткыбыз ошол жакта. Аны деле алып келесиңер. Алып келебиз, ошол жакта сатабыз. Жакшы. Көрө калам дегендер Ооба, болсо, чоң. иштешем дегендер болсочу. А, жеткирүү дагы кызматтар бар экен. Весь Россия, мына кааласаң, Кыргызстанга салдыргыла, арзан экен депчи, кыскасы, салып беришет, туугандар. Эми жолду эми мына алтынчы кырктан киргенден баштап көргөзүп коеюн. Ишиңе ийгилик, илим, а, жакшы сатып ал. Рахмат. Кудай кааласа, мына бүтөбү бул? Ооба. Бул эми бир 10-15 күндө бүтсө керек, менин оюмча, бир айдабы. Ооба. Акция бүткөн болсо, мен бүттү, түгөдү деп жазып коем, туугандар, эми чтобы кийимдер сатылгандан кийин башка кийимдерден алып келет да, туурабы? Ооба, ошондо дагы жолугабыз. Же тартабызбы, кудай кааласа. Ишиңе ийгилик. Тияк Москванын алтынчы выход тарабынан кирип барабыз. Парковкага жакын жак экен негизи, экинчи выходдон дагы оң экен дейт метрогочу. Жүргүлө, туугандар, көргөзүп коеюн полный. Көрүп атасыздар, кызыл ушундай знактар бар. Анан могу жерде Мости деп дагы турат. Ушул жерден эле уже оңду карап эле басканда оңо дүкөн болуп калат, туугандар. Жакын эле, түз эле киргендечи. Экинчи линия, 43-дүкөн. Келе бересиздер. Ушул жерде, кудай кааласа, кийимдер түгөнгө чейин акция болуп атат. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум.